5 4 негизги сатып козгагышын косуп 3 2 1 үтүткүчтөрдүн тутанууга партиябыз бир көтөрдү. 2022 жылы 16 карашада Орион гарыш кемеси айкаттанды. Жердин алгачкы көрүнүшү. Айдын алгачкы көрүнүшү. Жердин чыгуу Орионун көрүнүшү. Артемис бир адам ушуруу арналган гарыш кемелери үчүн кашыктык рекордун жаңартты. 29 карашада Орион жерден барынша алыстады. Гарыш кемеси жерден 432 210 км узады.